Саламатсыздарбы, урматтуу бөбөктөр! Кутман таңыңыздар менен! Сиздер менен кайрадан жүз көрүшүп отурганыма мен абдан кубанычтамын. Себеби сиздер менен көптөн бери маектешпей, силерге жакшы бөбөктөрдүн таланттарын көргөзө албай атып, мен аябай сиздерди сагынып кеттим десем болот. Бүгүн бизде конокто өзгөчө коноктор бар, бийчилер, те алыскы Кара Балтадан келген. Тааныштырайын сиздер менен, «Мээрим» бийчилер тобу келип отурат өздөрүнүн таланттарын бизге тартуулаганга. Кандайсыздар? Жакшы. Ай, аябай кыйкырдыңыздар, э? Эфир жактыбы? Жакшы келип алыпсыздарбы? Ооба. Маанайлар жакшыбы? Ооба. Азыр бизди канчалаган достор көрүп жатат, алар менен силерди бизге кызыгып атат, кимдер болду экен, каяктан келди болду экен, эмне менен алек болот болду экен деп. Андыктан жакшы сүйлөп беребизби? Ооба. Ай, азамат, биринчи кезекте эмне, таанышып алалы анда, э? Ооба. Менин атым Нурболот байке, силер менен сүйлөшүп, азыр баары жоктун баардыгын сүйлөшөбүз, э? Ал болсо азыр чекесинен тааныштырып баштай бергиле өзүңөрдү. Амина. Сенин атың Амина. Ай, азамат. Адина. Адина. Айсаным. Айсаным, силер канча жаштасыңар? 5 жашта. 5 жашта болуп алып, өлө жакшы бийлейт окшойсуңар, э? Ай, азамат. Силерчи? Менин атым Амира. Амира. Менин атым Аруке. Аруке. Менин атым Сабина. Сабина. Менин атым Айлина. Айлина. Менин атым Адина. Адина. Ай, азамат. Кол чаап коелу анда өзүбүзгө өзүбүз, а? Бийлейсиңер? Ооба. Канча убакыттан бери? 6 жыл. 6 жылдан бери бийлейсиңерби? 6 жыл. 6 жыл. Силер төрөлгөндөн баштап эле бийлеп баштагансыңар го, э? А кандай бий түрлөрү барбы? Ооба. Кандай бийлерди бийлейсиңер? Египет, казак. Келгиле, мындай башынан сүйлөшүп алабыз, э? Азыр баарыңар хор жооп бергенде болбой калат экен, силер көп менен жабабыз, андыктан кезек кезек менен баарыңар эле кезек кезек менен эле мен сурай берем, силер жооп бере бересиңер, э? Канча бийдин түрүн билесиңер? Санап алалы. Санап бүттүкпү? Санап атабыз биз азыр. Санап атабыз. Бүттүкпү? Мына көрдүңөрбү, канчалаган бийлерди билет, санын билбейт экен даже. Көп, эсептей албай атышат. 14. 14 бий. 14 бийби? Ай, ай. Силер дүйнө жүзүндөгү бийдин баардыгын үйрөнүп алгансыңар го? Кандай кандай бийлер, ким атап берет? Баштадык. Египетский, казахский. Очередь менен айта беребиз. Кыргызский. Кыргызский, о, кыргызский деген жакшы бий экен, а? Уйгурский. Уйгурский. Восточный. Восточный. Казахский. Казахский, эки жолу казахскийди билет экен, э? Башкача башкача окшойт, э, менимче. Дагы? Силер кандай бий бийлейсиңер? Узбекский деп кое бергиле. Бабочка, кубки бантиков, цыпленки. Ай, сонун билер. А негизи бизге мындай бир бий дайындап келдиңерби? Себеби бул жакта азыр баары силерди көрүп атат, күтүп атат, кандай бий дайындап келишти болду экен депчи. Анан биринчи кичинекейлерден баштайлы, кичүүгө ызатта да. Силер бизге бий бийлеп бересиңерби? Кандай бий бийлеп бересиңер? Бабочка. Бабочка. Силер 5 жашта болупсуңар, э? 6 жашта. Канчадасыңар? Мен 6. 6да. Мынакей. Мынакей, урматтуу биздин кичинекей бөбөктөр өздөрү 6 жашта болсо дагы, ушундай биздин куттуу студияга келип, өздөрүнүн бийлерин, таланттарын арнаганга келген кичинекей биздин «Мээрим» бийчилер тобу бар. Андыктан келиңиздер, экранга жакын отуруп, кандай бийлерди бийлейт экен деги эле мага да кызык болуп жатат. Чогуу көрөлү дагы, андан кийин эфирибизди алдыга карай улайбыз. Бабочка, бабочка по небу летит. Бабочка, бабочка вовсе не спешит. Крылья расправила, села на цветок. Вот и долетала с пальцев сучок. Красное лето, зеленая трава, желтое солнце, в панамке голова. Весело шагаем мы в еловый лес, а в лесу грибочки, полный релакс. Цветики, цветики, как красивы вы! Не забудь ключики небесной синевы. Сложит букетики и поставь стас. Всех вас баба Валя на рынке продаст. Красное лето, зеленая трава, желтое солнце, в панамке голова. Весело шагаем мы в еловый лес, а в лесу грибочки, полный релакс. найдем. Банки, бутылки, газеты, смятый лист. На полянке нашей погулял турист. Красное лето, зеленая трава, желтое солнце, в панамке голова. Весело шагаем мы в еловый лес, а в лесу грибочки, полный релакс. Красное лето, зеленая трава, желтое солнце, в панамке голова. Весело шагаем мы в еловый лес, а в лесу грибочки, полный релакс. Ай, азамат, караңыздар, урматтуу бөбөктөр, абдан жакшы бийлешти. Бир кол чаап коелучу. Силер 6 жашта болуп алып, аябай жакшы бийлейт экенсиңер, э. Азамат, келгиле, кыздар, силерге эми кайрадан эле кезек менен суроо берейин. Мынакей, силер айтып калдыңар, э, 6 жылдан бери бийге катышып келебиз, 14 бийдин түрүн билебиз депчи. Анан ушул убакыттын ичинде эмне ийгиликтерге жетиштиңер, каяка бардыңар, ошол тууралуу айтып бергилечи мага. Биз Кезек менен айтабыз, э. Казакстанга бардык. Казакстанга барып, Казакстанга чейин барып келдиңерби? Ысык Көлгө. Ысык Көлгө. Биз ар бир жылы Ысык Көлгө барабыз. Медалдарыбыз көп. Биринчи, экинчи местолорду алабыз. Алып кел. Бүгүн медалдарды ала келсеңер болмок экен, чогуу мактанмак экенбиз, э. Жакшы, ананчы, айтып атпайсыңарбы, Казакстанга бардык, боордош эл, казак эл биздин жаныбызда эле, э. Ал жак силерди кандай кабыл алды? Жакшы. Жакшы кабыл алыштыбы? Алардын бийлери да жакшы бекен? Эмнелерди алардан үйрөндүңөр? Да, биздей эле экен. Окшош эле, э. Ал жака дагы башка улуттардан келдиби же Казакстан менен эле Кыргызстан болдубу? Ооба, Россиядан келген. Россиядан келишти, э. Көп улуттардын арасынан бийлеген турбайсыңарбы, э. Канчанчы местени алдыңар? Биринчи. Биринчи местени алып келдиңерби? Ооба. Силер жакшы бийлейт окшойсуңар, мен силердин бийиңерди көргүм келип атат. Келгиле, эми силердин айдай сулуу болуп турган формаларыңарга кайрылалы, э. Буларды каяктан тиктиресиңер? Мунун идеясы кимден келет? Дал ушундай оюларды түшүрүп, кооз кылып, кимдер силерге тигип берет муну? Бизде Нурсия деген эже тигүүчү бар. Тигүүчү эже. Ооба. Тигүүчү эжеге жакшы бир ыраазычылык билдиришибиз керек экен, э, силерге сонун формалар тигип берген. А канча формаңар бар? Көп, бештен ашык. Бештен ашык. Түрлүү түрлүү кылып кийип бийлейсиңер, э. Бүгүн бизге дал ушундай кызыл формаңарды кийип келдиңер. Кызыл форма менен эмне бий бийлейсиңер? Кыргыз тил. Кыргыз бийин. Анда кыргыз бийин көрөлүбү? Ооба. Мынакей, урматтуу бөбөктөр, өзүңүздөр көргөндөй, кыпкызыл болуп, жакшынакай болуп бизге Мээрим бийчилер тобу келген. Азыр болсо өзүбүздүн улуттук кыргыз бийин тартуулап беребиз деп турат. Андыктан экранга жакыныраак отуралы дагы, кыргыз бийине күбө бололу. Андан кийин анан маегибизди алдыга карай улантабыз. Ай азамат, мынакей, урматтуу бөбөктөр, өзүңүздөр көргөндөй, ийилип бийлеген кыргыз бийин көрдүк, э. Кол чаап коелучу бир. Ай, ай. Чындыгында 6 жылдык баягы басып өткөн жолуңардын бир чындыгында жакшы үйрөнгөнүңөр, ар бир кыймыл так туура аткарарыңар көрүнүп турат, э. Силерди эжеңер абдан жакшы дайындаптыр, азаматсыздар. Анан мен суроо бергим келип турат: ар бир кичинекей наристенин, кичинекей баланын келечектеги кыялы бар, э. Мага кезек менен айтып бергилечи, келечекте ким болгуңар келет? Актриса. Актриса. Чоңдордон сурайын, э. Актриса. Сен? Мен модель же стюардесса болгум келет. Ай азамат, самолет менен жүргүң келеби? Азаматсың. Сенчи? Медик. Медик болгуң келет, врач болуп, апаң ооруп калса, өзүң дарылагың келет, э. Ай азамат. Сенчи? Актриса. Актриса. Врач. Врач. Доктор. Догдур, врач, догдур. Жакшы, силер Кыргызстанга көп пайдаңар тийчү экен, себеби бизге деген мыкты мыкты дарыгерлер абдан кажет болот, э. Эми келип силердин группаңарга кайрылалы. Группаңарда канча бала катышасыңар? 150. 200. 150 бала катышасыңарбы? Ооба. Азыр бияка кичинекей эле бир бөлүгү келген турбайбы, э? Ошонун баарын силерди ким, эжекеңер, кайсы эжеңер карайт? Хабиба Молдалиевна. Хабиба Молдалиевна. 150нин баарын караганга Мээрим жетишеби? Калыбекова. Мээрим Калыбекова. Дагы кандай эжейлериңер силерге кошумча сабактардан берет? Эки эле. Эки эжеңер, э? Эки. Анда биздин сүйүктүү эжейлерге, силерди ушинтип өстүрүп, жакшы бир даражага жеткизип аткан эжейлерге бир ыраазычылык айтып койбойлу, эжейлерибиз сүйүнүп калсын, э. Кимден баштайбыз? Мээрим эже. Болду, Мээрим эжеге салам жолдойбуз. Мээрим эже, сизге рахмат бизди каратканыңарга, бий бийлеткениңерге. Сен кимге айтасың? Хабиба Молдалиевна. Хабиба Молдалиевна, силерге рахмат, бизди ошентип 6 жыл бийлетип атасыз. Биз Бишкекке, Кара Балтага, Ысык Көлгө барып бийлейбиз. Азамат. А силер болсо хор менен «Эжей, сиздерге рахмат» деп койгула, э. Кана, бир, эки, үч. Эже, силерге рахмат. Ай азаматтар, кел эле, кол чаап койгула. Ай азаматтар, а силер деги эле мектептен кайсыл сабакты көбүнчө жакшы көрөсүңөр, кайсы сабакка көбүнчө басым жасайсыңар? Мен физкультура сабагын жакшы көрөм. Физкультура, спорт жагында жакшы көрөсүң, э. Сенчи? Мен «Я и мир». Ай азамат. Сенчи? Тарбияны. Мен кыргыз тилди жакшы. Кыргыз тилин. Мен физра жакшы көрөм. Физра. Ойлонуп алалы кайсы сабак жакшы көрөт экенибизди. Физраны. Физраны. Сен дагы баарың эле физраны жакшы көрөсүңөрбү? Математика менен биологияны ким жакшы көрөт? А, биология. А, силер кичинекейсиңер да мындай. Ай, кечирип койгула, мен жаңылып калдым. Мынакей, эми силер менен азыр мен саатымды карасам, аябай кызыктуу сүйлөшүп атып, убакыт өтүп кеткен турбайбы. Биздин эфир жактыбы? Ооба. Ай азаматтар, бизге берилген убакыт да соңуна келип калыптыр. Сиздер менен маектешип, аябай баягы жакшы нерселерди, ийгиликтериңерди сүйлөшүп отурганга мен абдан кубанычтамын. Силер дагы да көптөгөн ийгиликтерди жаратсаңар, биздин эфирибиз силер үчүн ар дайым эшиги ачык, андыктан талыкпастан келип тургула, э. Айтчу сөзүңөр барбы? Кимге ыраазычылык билдиргиңер келет? Апаңарга, атаңарга, эжеңерге, кошуна бөлөңөргө? Мен апама. Апаңа айтып кет, айта бер. Апама рахмат сизге, мени танцыга берип, мени ошо бийге кызыктырдыңар. Кызыктырган үчүн, апасы, сизге чоң өзгөчө рахмат. Дагы кимге айтабыз? Айта бер. Апама. Апаңа айт. Апам, чоң рахмат силерге, что силер мени танцыга бердиңер. Мактап көп мен бир нерсе билдим. Разный странага мен бардып билдим. Ай азамат, дагы барбы? Болду, э. Ай азаматтар, алтындай болгон апаларыбыз аман болсун, бизди дал ушул даражага жеткизип, сиздерди эрежеге жеткизип, өстүрүп жаткан, э, бийге берип, карагыла, силерди кандай таланттуу кылган. Рахмат. Сиздер менен эми коштошобуз. Дагы талантыңыздар болсо, биздин эфирге келип, конок болуп кетип туруңуздар, э. Ай азамат, мынакей, урматтуу бөбөктөр, бүгүн бизде конокто «Мээрим» бийчилер тобу болду. Кара Балтадан келип, өздөрүнүн талантын, бийлерин тартуулап берди. Эгер сиздер дагы дал ушундай биздин эфирге келип, конок болгуңуз келсе, өзүңүздүн бир талантыңызды көргүңүз келсе, дал ушул экрандагы номерлерге кайрылып, биз менен түзмө түз байланышсаңыздар болот. Ал эми бизди баарыбыз кызыгуу менен күтүп жаткан Роза апабыздын жомогу чыдамсыздык менен күтүп жатат, андыктан баарыбыз экранга жакын отуралы дагы, Роза апабыздын жомогун көрөлү. Саламатсыңарбы, менин бөбөктөрүм? Анда эмесе мен бүгүн дагы силерге жомок окуп берейин. Ошон үчүн экрандын алдына жакын келип, менин жомогумду бирге угайлы. Мен силерге бүгүн «Көмөч нан» деген жомокту окуп берем, балдарым. Анда эмесе тынчтанып угуңуздар. Илгери илгери бир абышка менен кемпир жашаптыр. Бир күнү абышка: «Кемпир, мага көмөч нан бышырып берчи», — деп суранат. «Унубуз жок болсо, эмнеден бышырам?» «Эх, кемпир, сен кампаны шыпырып, болоң буруштарды кырып көр, ун чогулуп калат». Кемпир ун салган кутунун түбүн шыпырып шыпырып кырып, эки ууч ун чогултуп, каймакка камыр жууруп, майлуу кылып, меште көмөч бышырды да, муздасын деп терезеге кое турду. Көмөч нан жата бергенден тажап, томолонуп, терезеден текчеге, текчеден полго түшүп, андан ары эшиктен томолонуп чыгып чөпкө, чөптөн жолго түштү да, андан ары жол менен томолонуп жөнөдү. Көмөч томолонуп бара жатса, алдынан коён чыгат. «Көмөч, Көмөч, мен сени жейм». «Жебе мени, коёнек, андан көрө мен сага ырдап берейин», — деди да, ырдап кирди: «Мен көмөчмүн, көмөчмүн, кампадан шыпырылгам, кычыктардан кырылгам, каймак менен жуурулгам, меш ичинде бышырылгам, терезеде муздатылгам. Мен абышкадан кетип калгам, мен кемпирден кетип калдым, сенден, коён, оңой эле кетип калам», — деп, көмөч андан ары томолонуп кетип калат. Коён аны караган бойдон кала берет. Көмөч томолонуп токойдо бара жатса, алдынан карышкыр чыгат. «Көмөч, Көмөч, мен сени жейм». «Жебе мени, көк жал карышкыр, кел, андан көрө мен сага ырдап берейин», — деп да, көмөч ырдай баштады: «Мен көмөчмүн, көмөчмүн, кампадан шыпырылгам, кычыктардан кырылгам, каймак менен жуурулгам, меш ичинде бышырылгам, терезеде муздатылгам. Мен абышкадан кетип калгам, мен кемпирден кетип калгам, мен коёндон кетип калгам, сенден, карышкыр, оңой эле кетип калам», — деп, көмөч андан ары томолонуп кетип калат. Карышкыр аны карап кала берет. Томолонуп бара жаткан алдынан аюу чыгат. «Көмөч, Көмөч, мен сени жейм». «Кайдан сага? Мени жемек май жаман, андан көрө менин ырымды уксаң», — деди да, ырдап кирди: «Мен көмөчмүн, көмөчмүн, кампадан шыпырылгам, кычыктардан кырылгам, каймак менен жуурулгам, меш ичинде бышырылгам, терезеде муздатылгам. Мен абышкадан кетип калгам, мен кемпирден кетип калгам, мен коёндон кетип калгам, мен карышкырдан кетип калгам, сенден оңой эле кетип калам». Көмөч андан ары томолонуп кетет. Аюу аны артынан карап кала берет. Томолонуп бара жатса, алдынан түлкү чыгат. «Саламатсыңбы, Көмөч, сен кандай татынакайсың? Көмөч, Көмөч, мен сени жейм». «Түлкү, мени жебе, кел, андан көрө мен сага ырдап берейин», — деди да, ырдап кирди: «Мен көмөчмүн, көмөчмүн, кампадан шыпырылгам, кычыктардан кырылгам, каймак менен жуурулгам, мени меш ичинде бышырылгам, терезеде муздатылгам. Мен абышкадан кетип калгам, мен кемпирден кетип калгам, мен коёндон кетип калгам, мен карышкырдан кетип калгам, мен аюудан кетип калгам, сенден, түлкү, оңой эле кетип калам». «Абдан сонун ыр экен, — деди куу түлкү. — Бирок, Көмөч, мен карып калдым, кулагым да жакшы укпайт. Менин мурдумдун учуна отуруп алып, дагы бир жолу ырдап берчи айланайын», — дейт куу түлкү. Анын ырын мактаганы үчүн көмөч кубанып, түлкүнүн мурдуна секирип отуруп алып, ырын. Кайталады: «Чоң рахмат, ырыңды дагы бир жолу угайын, менин тилиме отуруп алып, акыркы жолу ырдап берчи», — деп тилин сунду эле, көмөч анын тилине секирди, а түлкү болсо «ап» деп көмөчтү жеп койду. Мына, көрдүңөрбү, балдарым, куу түлкү абдан куу болгондуктан, көмөчтү мактап, алдап жеп коюптур. Бүгүнкү жомогубуз ушу менен бүттү. Саламатта калгыла, кийинки жолугушканга чейин. Рахмат, достор, мынакей, жомокту угуп алдык. Сиздер менен мен, Нурболот Мырзабеков, болдум. Кийинки эфирден көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.